Ой, туугандар, амансыздарбы? Биз дагы да болсо Жапалак унаа базарындабыз. Айдай бериң, ооба, айдай бериң. Тартпайм, тартпайм, сиз айдай бериң. Унаалар чыгып баштады, кечке жук болуп калды. Бир аздан кийин шам дегендей сатылганы сатылып кетип атат, сатылбаганы сатылбай эле кетип атат. Мынау чыгып кетип аткан унааларды бир катар сиздерге чагылдырып көрсөтөйүн дагы, андан ары аралаш унаага өтөйүн. Мынау Ауди б канча болуп калды? Аудиден баштайынчы. Жылы 2002 экен, 2,4 объемду. Тетиги номерлерди көрүп атасыздар. Пулу канча болду, пулу, ука? 330 деп атабыз, аке. Колго тийишчи? Колго тийиши 300гө берип барабыз. 300гө берип бересиз. Пробеги 369 экен. Сүйлөшөсүздөр, көрөсүздөр дегендейчи. Мен бир катар айландырып коеюн сиздерге. Ауди А6 универсал экен, 2,4. Жүрүшү жакшы экен. Кандайсыздар? Сатылдыбы? Сатылбадыбы? Айдай бериң. Passat. Сатылдыбы? Канчага алдыңыз? 200. 200гө алыныптыр. Чыгып кетип атат. Оппа. Эл кабардан көрүп аласыз. Toyota Avensis, туугандар, 2002, 1,8, 369 999 деп коюптур. Ох, ох, ох. Ушул жерин келтирипсиз, а? Бу номерди көрсөтүп коеюн, туугандар. 94 92ге чалат экенсиздер, кара түстө. Пулу канча болду? 320. Колго тийиши 320 экен. Кара түстө. Протекторлерден жакшы экен. Була сат утуп кой, утуп кой кетет. Так, мына кете экенсиздер. Не дейсиз? Мен деле тартпайбыз. Ол тартайын. Каерде унаңыз? Унаңызга кошуп туруп тартайын. Өзү эле тартпайбыз. Сатылдыбы? Сатылбадыбы? Сатылбаптыр, туугандар. Степ вагон көрүп атасыздар. Каяктан келдиңиз, ака? Жалал Абадтан. Ох, эмне алып келдиңиз же алаң алып келдиңизби? Машина алып келдим, саттым. Саттыңызбы? Эмне саттыңыз? Opel Vectra. Я. Opel Vectra. Канчага саттыңыз? 150. Жакшы эле болду, көңүлдөгүдөй эле. Жакшы. Ооба, берсин. Кандайсыңар, кандайсыңар? Азыр мына жакты бүтүрүп коеюн, сүйлөшөбүз. Ушундай, туугандар. Жаздагын кетип атат экен, сатылбаптыр. Мерсман кетип атат, сатылбаптыр. Сатылбаган мунан дароо эле байкайсыздар, билесиздер дегендей. Ушул жерден бияка өтүп кете беребиз. Мындай өтүп кетебиз. Кана, жүрүңүздөр. Аралаш унааларга өттүк. Аралатып сурайбыз. Opel сурагандар бар эле, Opelди эле чалдырайын, көрсөтөйүн. Ээси жок экен бирок. Жакыныраак барайын. Opel универсал. Дизель дейт, 2002, 1,7 турбо. Охо, номерди көрдүңүздөрбү? Турбо. Ээси ичинде экен. Мен көрөйүн. Пулу канча болду, ака? 300 миң деп атабыз. 300 миң турбо. Охо, учса керек, а? Машалла. Иши барбы, жокпу? Айдаш. Жок, айдаш. Айдаш керек. Кайсы жерден келди? Ноокаттан. Мына универсалды аласыздар, айдайт экенсиздер. 300 миң дейт. Сүйлөшөсүздөр. Апапакай түстө экен. Баллондору дагы бүт баары летний экен. Протекторлерден жакшы экен. Дискалары ушундай. Титан дискаларда. Басын уктуңуздар, номерге чала бересиздер. Ноокатта экен. Дагы бир Opel универсал турат, экөө турат, кызыл түстөчү. Экөөнүн тең жылын аркы беркисин дароо сураганга аракет кылайын. Состояниясын көрдүңүздөр. Мына экөө тең сизден окшойт, а? Экөө тең сизден окшойт. Канча деп атасыз? 270 миң. 270 миңден. Мына сиз турганда. Булчу? 250. 250 экен. Мына сиздер көрүп турган кызыл түстөгү Opel универсал 250 миң экен. Жанаша турганы 270 миң экен. Номерди көрсөтөйүн. Жылы 2000, 1,6. Тетиги номерлерге чала бересиздер. Простой мотор экен. Аны билсеңиздер керек. Сизден ака? Чала бересиздер, туугандар. Содан берсин, досум. О, бир Honda Stream бар экен бул жерде дагы. Аралап, аралап кете беребиз, жүрүңүздөр. Жүрүңүздөр. Пулу жок экен. Кете беребиз. Дагы бир ашери бар экен, көрүп атышат. Passat B4. Мына досумдун тартайынчы, туугандар. Мына бул Volkswagen сатылат, тез арада сатылат. Жылы 2003, 1,6, 78 расход. Тетиги 91 96 номерине чаласыздар. Водителин кошуп деле алсаңыздар болот, эгер кыспызыңыздар болсо. Салам алейкум. Салам алейкум. Кандайсың? Кандай, досум? Жигарим, амансыңбы? Жакшы. Өзүң? Секин. Азыр бир айландырып коеюн. А зимний экен, а баллондор зимний, протекторлор жакшы экен. Мынау дискабы? Арткы тарабы жакшы экен, арткы тарабы мындай эле, туурасын эле айтып атпайбызбы эми, как она есть айтабыз да эми. Сиздикин туурасын айтсам керек, бирок мынаныкын айтып кое берем, аке. Болду, аке. Ички салону коробка механика экен, а электро көтөргүчтөр. Канча миндиң? 3 жыл, 330 пробег экен. Ичин көрүп атасыздар, мондай чехолдорду кийгизип коюптур. Ох, жыты өзгөчө го. Пулу канча болду? 300 000. Колго тийишичи? Колго тийиш 280. 280 берип бересиң. Варианттар барбы, жокпу? Вариант только Гетцке экен, Гетцке гана алмашат экен. Сүйлөшөсүздөр, номерин көрдүңүздөр. Канакей Гетсиңиз, аке? Мына серебрыйбы? Азыр келем, азыр келем. Бул соода болбой атабы, кылышып атабы? Мешать берип койбойм деген. Сиз неме кыла бериңиз, а көрө бериңиз, анан тартабыз. Туугандар, жүрүңүздөр, мына Гетсти көрсөтөйүн сиздерге. Серый түстөгү Гетс. Жакыныраак барайын дагы, силерге чагылдырып көрсөтүп берейин. Жылы 2010, 1,4 объемду, 78 расход дейт. 86 72 72 номерлерине чалсаңыздар болот экен. Ака, пулу канча болду? 450 кеми бар деп. 450 кеми. Колго тийиш канча болот? Жакыныраак айтың. 400 үстүндө сүйлөшөбүз. 400дүн үстүнө бүтөт. Уктуңуздарбы? Баллонду көрсөтөйүн. Зимний экен, арткы тараптары зимний, протекторлори жакшы, аны көрдүңүздөр. Ички салонун көрсөтөйүн. Пробег канча болду бунун? 201 экен пробегчи. Ички салону коробка механика, электро көтөргүчтөр, задний вид. Алда барбы? Подогрев сиденьядан бар экен, туугандар. Ички салондорун көрүп атасыздар, кара түстө экен бүт баары. Мынакей, мына, туугандар, көрсөтүп коелу. Бул 1,4 объемдордо болот окшойт че то. Көрдүңүздөрбү ички салондорун? Баасын уктуңуздар. Чала бересиздер, сүйлөшө бересиздер. Шаардын кай жеринде болот ажаба? Ноокатта болот. Ноокатта болобу? Ноокаттан табасыздар, 72 72ге чаласыздар. Ноокатка барып, сүйлөшүп, көрүп ала бересиздер. Соодаңыздарды берсин. А жүрүңүздөр. Так, 8 мүнөт болуп калыптыр. Мен акырын мындай чакан унаалар тарап коюптум. Ушул тараптан сиздерге азыр көрсөтүп, айтып дегендей, сатылгандар болгондо мына ушул нерсени сиздерге чагылдырып көрсөтөт элек. Дагы бир универсал бар экен. Опель сурагандар көп болгон экен, ошон үчүн Опельдерге токтолуп өтүп атабыз. Простой мотор, 99, 1,6 объем дейт. Тетиги номерге чаласыздар. 235 000 экен. Цветин көрдүңүздөр, цветин көрдүңүздөр, сүйлөшөсүздөр. Туугандар, 10 мүнөткө чукулдап калыптыр, мен жыйынтыктайм. Андыктан жалпы Тез кабар, Эл кабар, Күн желеси, Чабарман каналдарынын көрөрмандары, катталып, комментарий жазып, лайк басууну унутпаңыздар. Жалпыңыздардын кызматыңыздарда боло бермек. Пулу канча болду, ака, колго тийиши? 290 экен. Баягы телефон алат. Гетс 290 000 экен, көрдүңүздөрбү? Мына ушуга карап чөнтөктү турлайсыздар, ушул баага карап келесиздер. 290 000 колго тийиш. Биз кайттык. Амандыкта жолугушканча, жалпыңыздар менен.